элдин чөнтөгүнө күч келбейт президент экономика кайсыл булактардын эсебинен өсүп жатканын түшүндүрдү эки миң жыйырма төртүнчү жылдын биринчи кварталында кыргызстандын экономикасынын өсүшү сегиз бүтүн ондон сегиз пайызды түздү мында эки миң жыйырма үчүнчү жылдын биринчи кварталынын көрсөткүчтөрүнө салыштырмалуу өсүү темпи үч эсеге жогорулаган министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров бул жөн эле сандар эмес президенттин командасынын акыркы үч жылдагы күжүрмөн эмгегинин натыйжасы экенин билдирген буга байланыштуу кабар агенттиги президент садыр жапаровко кайрылып экономикалык көрсөткүчтөрдүн өсүү себептерине кызыктык садыр нуркожоевич министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров биринчи кварталдын жыйынтыгы менен экономикабыздын өсүшү сегиз бүтүн ондон сегиз пайыз ал эми кумтөрдү эсепке албаганда бул көрсөткүч тогуз бүтүн ондон сегиз пайыз түзгөнүн айтты ушол чынбы мындай өсүштү камсыздоого экономикабыздын кайсыл тармактары салым кошту албетте чын бул расмий сандар улуттук статистикалык комитети ар бир сандарга көз салып эсептеп турушат мындан сырткары экономика жана коммерция министрлиги көзөмөлдөп олтурат да экономикабыздын өсүшүнө баардык тармактар салым кошуп жатат албетте салык төлөөчүлөр боюнча кумтөр альянс алтын алтын кен нуртелеком скай мобайл альфа телеком ред петролум партнер нефть газпром нефть топ ноч айылбанк оптима сыяктуу компаниялар алдыңкы орунду ээлешет ал эми экономиканын өсүшү инфляциянын ылдый кармалып турушуна улуттук банктын салымыч улуттук банктын экономикабыздын өсүшүнө салымы чоң дедиңиз резервдерибиз канча эгер сыр болбосо алтын корубуз боюнча акыбал кандай сыр сұрделе жоқ, бұлардың бары ачық малымыттар жалпы ел аралық резервеевіз бүгінгі күнгі 3 миллиард 491 миллион долларға жетті. Бөз қарандысыздығы бері 2020 жылға чейін ел аралық резервеевіз 30 жыл аралығында бұлғыны 2 миллиард 424 миллион доллар бұлғын. Бүгінгі ұлыттық банк командасы 1 миллиард 67 миллион долларды 3 жылдайлы үстіні қошып қойды. алтындын запасы боюнча айтсам эки миң жыйырманчы жылга чейин отуз жыл аралыгында болгону он алты тонна алтын чогулган болчу бүгүнкү күндө улуттук банкта элүү бир тонна алтыныбыз жатат үч жылда отуз беш тонна алтын кошулду айырмасын карагыла отуз жылда тонна үч жылда отуз беш тонна мындан сырткары улуттук банк инфляциянын деңгээлин бүгүнкү күнү беш бүтүн ондон эки пайызга чейин түшүрдү салыштырмалуу башка өлкөлөргө караганда бүгүн бизде инфляция ылдый болуп турат бул улуттук банктын туура саясат жүргүзгөндүгүнүн жыйынтыгы учурда сырткы карыздарды төлөөдө корголгон статьялар боюнча төлөмдөрдү жүргүзүүдө мамлекеттик бюджетте маселе жокпу сырткы карызыбыз көбөйүп кетти деп сындагандар болуп жатат сырткы карыздарыбыз боюнча жөнөкөй тил менен түшүндүрүп берейинчи Ошону менен сырткы деген теманы унуткулачы мындан кийин сырткы карыз боюнча жооп бербейбіз. бербейбиз албетте түшүнүп туруп эле түшүнгүсү келбеген жарандарыбыз сырткы карызыбыз көбөйүп кетти деп манипуляция кыла бериши мүмкүн биз аларга мындан ары көңүл бурбайбыз эки миң жыйырманчы жылга чейин беш миллиард доллардын тегерегинде сырткы карызыбыз бар эле бул сумма отуз жылдан бери чогулган сырткы карыздар болчу бул суммага акыркы убактагы датка кемин түндүк түштүк авто жолу жана тэцти модернизациялоодон башка көрүнүктүү иштер жасалган эмес бирок бул үч долбоорлор дагы өзүн өзү кырк жылда актабаган долбоорлор болуп калыптыр бул үч долбоор тең бизге керек болгон мына керек эмес деп айтпайм үчөө тең кыргызстанга аба менен суудай керек болгон долбоорлор бирок өзүн өзү кырк жылда да актабаган долбоор экенин айткым келет анткени эки үч эсе кымбат жасалып калган бааларды салыштырып көрсөк ушундай эле курулуштар ушундай эле иштер керек болсо европа өлкөлөрүндө биздикинен эки үч эсе арзан жасалган болуп чыкты мисалы тэцтин курулушуна канча каражат кетет экенин ушул тармакта адистикте окуп жаткан бешинчи курстун студенти деле эсептеп берип коймок түндүк түштүк жолу датка кеминде эле ушундай кымбат буга кредит берген кытай тарап күнөөлүү эмес өзүбүздүн бийлик өзүбүздүн чиновниктер күнөөлү акчалар уурдалган эми ушул мезгилге чейин чогулган беш миллиард доллар сырткы карыздарыбызды бүгүндөн баштап эки миң отуз бешинчи жылга чейин төлөп бүтөбүз төлөө мөөнөтү менин командамдын пешенесине туш келди кудайга шүгүр биздин күчүбүз жетет экономикабыз көтөрүлүп калды өлкөбүздө тынчтык жана стабилдүүлүк болуп турса эле кыйналбай төлөп коебуз эсиңерде болсун буга чейинки карыздарды элдин эсебинен жалпы республикалык бюджеттен төлөйбүз себеби буга чейинки бир да өзүн өзү актаган долбоорлор жок алынган акчанын баары кумга сиңген суудай болуп жок болуп кеткен ал эми азыр алып жаткан карыздардын ар бир долларын конкреттүү долбоорлорго жумшайбыз өзүн өзү актай турган долбоорлорго алып жатабыз бир эле мисал келтирейин камбар ата бир гэсинин курулушуна беш алты миллиард доллардын тегерегинде акча каражаты жумшалат бул долбоор бүтүп ишке киришкен күндөн баштап он үч он беш жылда өзүн өзү толук актайт бул долбоорго кеткен карызды кайтаруу убагы келгенде республикалык бюджет эл төлөбөйт карызды кайтаруу мөөнөтү келгенче камбар ата бир гэси өзүн өзү актап бүтөт кантип дебейсизби мисалы дүйнөлүк банк беш жүз миллион долларды пайызы жок он жылдык лготалык мөөнөт менен элүү жылга берип жатат мындай шарт менен кредит алуу кыргызстандын тарыхында биринчи жолу болду эми камбар ата бир жөнүндө айтсам куруу мөөнөтү сегиз он жыл куруп бүтүп иштеп баштаган күндөн баштап курулушка кеткен беш алты миллиард доллар акчаны он үч он беш жылда толук актап бүтөт ошондо камбар ата бирге кеткен чыгым куруу мөөнөтү менен кошуп эсептегенде эң узак дегенде жыйырма беш жылда толук актайт ошондуктан сырткы карызыбыз он он беш миллиард долларга чыкса дагы эч кам санабай эле олтура берсеңиздер болот эң негизгиси буга чейинки карыздарыбызды эки миң отуз бешинчи жылга чейин толук төлөп бүтөбүз андан ары канча суммада карыз болсок дагы ал карыздарды ар бир долбоор өзүн актап өзү төлөп кете берет республикалык казынага элдин чөнтөгүнө күч келтирбейт албетте жолдорду курууга алынган карыздарды эсепке албаганда мен ири долбоорлорду гана атадым жети сегиз жылда өзүн өзү актачуу кичи жана орто гэстердин долбоорлору бар аларга да инвестиция тартышыбыз керек биз азыр дүйнөлүк климаттык фондко кайрылып жатабыз эгер алар жардам бере турган болсо биз толук жашыл энергетикага өтүп кетебиз башка тармактарда дагы көптөгөн долбоорлорубуз бар баарын майдалап айтып олтурбайын аларды жеке инвесторлор менен жана күчүбүз жеткенин бюджеттин эсебинен ишке ашырып жатабыз суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн рахмат ишиңерге ийгилик каалайм маектешкен кабар куманын башкы директору медербек шерматалиев булак кабар